Так, бар жокту кылдым. Ассаламу алейкум, туугандар, салам алейкум, такси жамааты, Россияда иштеп жүргөндөр, баардыгыңарга ассаламу алейкум. Жигиттер, саат 5 болуп калды, азыр жумушка чыгабыз. Черный жемчуг менен азыр жумушту баштайбыз, Яндекс Таксиди жарабыз дегендей. Так, жигиттер, так, туугандар, билесиңер, өткөндө ушул машинаны алгам, баардыгыга айттым, что машинаны алдым деп. Азыр силер менен, туугандар, таксиге чыгабыз, саат 5-6да чыгабыз, бир жарым сааттан кийин. Машинаны мындан алдыңкы видеодо айткам, что магнитофон жок болчу, музыка жок болчу. Азыр магнитофонду установка кылып койдум, дагы бир эки ходовка жумуштары бар эле, ошону кылып койдум, дагы туманникти кылып койдум. Короче, машинаны даяр кылып койдум да, туугандар. Азыр силер менен чогуу чыгып, Яндекс Таксиди көрөбүз дагы, туугандар. Өткөнкү видеодо көбү жазыптыр, мындан алдыңкы видеодо: «Шаха, Москвада жүрө бербейсиңби, Москвада жакшы иштеп атың эле, эмне кыласың Кыргызстанга келип, мынантип 40 сом, 35 сомго заказ ташып жүрөсүң?» дегендерге, туугандар, мен айттым го, бул жерге дем алышка келгенмин, эс алып атам, сварка жумуш кылып атам, үйлөрдү ремонт кылып атам, бир эки тойлор бар, тойлорду өткүзөм. Келгем, просто келип силерге бир контент тартып коеюн деп атам да эми Кыргызстанда, туугандар, ошондой. Азыр экинчи жолу чыгып кетип атам, Яндекс Таксиге чыгабыз, кандай болуп атат, эмне болуп атат. Конечно, Москвадагылар жазыптыр: «40 сом, 30 сом заказ, Шаха, бириң эки күн болбойт мындай таксиде». Мындай таксиге неге чыгып атам, жигиттер? Мен Яндекс жөнөткөн деп айтып коеюнбу? Тамаша, конечно. Мен таксиге чыкканым просто силерге видео тартып көрсөтөйүн, мени такси жамааты көбү күзөтөт, көбү көрөт, колдойт. Ошого база коргондуктар көп көрөт мени, өзүмдүн земляктарым, короче, база коргондон мени көбү көрөт. Ошого просто видео үчүн силерге тартып көрсөтүп коеюн деп. Эми таксиге чыгып, мен акча үчүн эмес, чыгып бир эки сом иштеп, эми силерге көрсөтүп, жаңылыктар эмне болуп атат, кандай заказдар иштесе болобу, ошолорду тартып көрсөтүп атам, туугандар. Баягындай чыгып Москвадагыдай только акча эмес, мен өзүм сварка дагы кылам го, ошого чыгып видео тартып кетип атам, туугандар. Ошондой, жигиттер, баардыгы таксиде иштеп жүргөндөр, силерге жакшы таксопаркты айтып өтүп кетейин. Таксопарк Эксперт. Таксопаркта условияларын айтайын, туугандар. Таксопарктын условиясы 2%, либо ар бир заказдан 4 сом алат, либо күнүнө 55 сомдон. Жигиттер, Кыргызстан боюнча любой База Коргон, Жалал Абад, Ош, Бишкек, короче, Кыргызстан боюнча кайсыл жерде Яндекс болсо, ошол таксопарктын номериге чалып, Ватсаптан жазып улансаңыз болот. Болбосо Россияда иштеп аткан болсоңуздар, туугандар, 2% менен ушул таксопарк Экспертке уланып, катталып иштесеңиздер болот. Например, если Кыргызстанда иштеп аткан болсоңор, если иштеп аткан болсоңор или ушул таксопаркка уланып иштесеңиздер, туугандар, кичине иштеп туруп, досуңарды чакырып, ушул таксопаркка уласаңыздар, силерге 1000 сом балансыңарга салып берет, жигиттер. Таксопарк Эксперт, ушул таксопарк мага улап берген. Өзүм Жалал Абад Базар Коргондо иштеп жүрөм. Ушул таксопарк менен өтө сонун. Условияны сиз выбирать этесиз, туугандар: либо 2%, либо ар бир заказына 4 сом, либо күнүнө 55 сомдон. Вообще сонун условия. Эксперт Россияда самый знаменитый таксопарк. Ошон үчүн Кыргызстанда иштеп аткандар, Россияда иштеп аткандар, ушул таксопаркта катталып иштеңиздер. «Шахадан келдим» деп Ватсаптан жазып койгула, туугандар. Ошондой, биз кеттик, жумушту баштайлы. Так, туугандар, карагыла, мына магнитофон улатып койдум. Еще мына туманиканы көрсөтүп коеюн силерге. Мына, көрүп атасыңарбы, жың кылып койдум, туугандар. Мына, өтө сонун. Эмне, мына лампочкаларды эми алмаштырып койдум, мына, көрсөңүздөр болот. Азыр өчүрөйүн да, силерге көрсөтөм, туугандар. Так, мына, көрүп атасыздарбы, туугандар, мына. Караңгыда дерзкий турат машина. Мына, машинаны шлангада жууп, тазалап дегендей. Мына. Короче, таксиге жарайт да, туугандар, мына. Конечно, ковриктер кир, ковриктер жуубадым. Просто үстүн эле жууп койдум. Анан өткөндө кече шашлык кылгам, мына мындан да шашлык көрөдү. Анан мына огородду, мына көрүп атасыңарбы? Огородду полный чөкөрүп, тегиздеш керек болуп атат. Туурасы, мен үчүн кичине кыйын болуп атат бул нерсе. Буну өзү специально баягындай аппараттар чыгып калыптыр. 1000 сомго полный, короче, чөкөрүп, тегиздеп берет экен. Ошону чакырып койгом. Эми келет. 1000 сом берип коем, өзү тегиздеп, короче, четкий кылып чөкөрүп, мощный кылып коет. Ошондой. Азыр жумуш, заказдар болуп атат, Аллага шүкүр, мына. Заказдар болуп атат, турник, брус, там, качеля, тапчан жасап атам. Эми бар жокту силерге тарта бербейм го. Вообще каша болуп кетет. Ошондой. Азыр үйгө кирип, ифтарга чайды ичип, жумушка чыгабыз, жигиттер. Анан бир нерсе айтып өтүп кетейин. Көбүңөр мени көрүп атасыңар. Көп адам колдоп атат. Билип атам, сезип атам, көрүп атам, туугандар. Комментарийлерди окуп атам. 12 миң адамдан 500 адам лайк басып туруп, баардыгыңарга от души, жигиттер. Эркекче от души. Каналга катталбай атасыңар. Эми катталып атат го, анча эмес да, баягындай процесс жок да, просто эле видеоду без подписки көрүп атасыңар. Ушунчалык силерге мына жашоодо Кыргызстанда жашоосуну, Кыргызстандын айылыны, Кыргызстан, Яндекс Такси, бар жок тартып атам, жигиттер. Только таксиди эмес, бар жокту тартып атам силерге, мындай болушунча бөлүшүп кетип атам, баягындай скрывать кыла элекмин. Ошондой каналга катталып, лайктардан басып, комментарий жазып, самое главное, 10 000 подписчик кылып койгула, туугандар. 8,5 миң болуп калыппыз. Баардыгыңарга от души, ошол 8,5 миң адамга силер бар, мен бармын, туугандар. Баардыгыңарга мындай искренне рахмат. Азыр анда ифтарга чайды ичели. Чайды ичип, анан жумушка чыгайлы. Бүгүн сварка жумуш кылбадым. Кичине ушу машиналарымды оңдотуп, тияк бияктарды кылып, ушундай. Азыр чайды ичебиз, анан чыгабыз. Кичине караңгы түшүп калышы мүмкүн. Такси чыкканымча. Короче, кеттик да, туугандар. Анда кеттик, жумушту баштайлы, көп сүйлөбөйүн силерге, результатты, таксиди көрсөтөйүн. Конечно, механикада кичине неудобно болуп атат, туугандар. Биз Москвада иштеп үйрөнүп калган, Москвадагылар, Россияда иштеп жүргөндөр өзү билет, механикада кандай болот. Механика матиз болуп, түшүнгөндөр түшүнөт. Ысык вообще жестко болуп атат Кыргызстанда. Күндүзү вообще ысык болуп атат. Кел, силерге. Ладно, мен, ладно, иди сюда. Болупту. Мен силерге чоң оолумду көрсөтөйүн, туугандар. Көп сап сарык, а мынабу апасыга окшойт. Мынандай да, түшүндүңөр да. Карагыла, Россияда жүргөндөр, бала чака Кыргызстанда болсо, келип балдарды карагыла, жүрө бербей. Мына карагыла, туугандар, ушуларды мен таштап кетким келбейт да Россияга. Эми булар менен алып кетейин десем, Россияда кыйын, билесиңер, квартира, там, документ, тияк бияк, өзүнчө бир проблема. А таштап барып иштеп келейин десең, буларды таштагың келбейт, туугандар. Жашоого не, бул дүйнөгө эмне үчүн келебиз? Балдарым, ата энем дегенде, карагыла, мына, мына. Көрүп атасыңар, туугандар. Россияда жүргөндөр, балдарыңарга Кыргызстанда болсо, Өзбекстанда болсо, келип балдарды карагыла, туугандар, акча табылат. Анан ушул балдарды жакшы чоңойтуруп, жакшы жерлерде иштетип, мага окшоп такси, мага окшоп мындай сварка жумуш жакшы окутуп дегендей. Эми биз жумуш деле жаман эмес, Аллага шүкүр, бар жок сонун. Эми просто айтып коюп атам, адам, ар бир эркек киши балдарына ниет кылат го, жакшы жумуштарды киргизем, окутам, андай кылам, мындай кылам. Мына, жигиттер, ушулар менин келечегим, ушулар мени бакат келечекте. Ушулар карыганда ушулар бакат, жигиттер. Ыйлай берген кетти. А, оğlum. Мама тусаганда. Дада, Ладно, кеттик, туугандар. Так, туугандар. Жумушка чыктым. Саат канча болуптур мына? 19:17 болуптур. Линия чыгып атам. Бисмилла деп чаңды карагыла, вообще чаң болуп атат да, туугандар. О! Биринчи заказ плюс 50 менен берип атат. Плюс 50 менен, туугандар. Өтө сонун, ай. Каяктан берип атат? Мына, жигиттер. Жумушту баштадык. Бисмилла деп. Насип кылса кеттик. Эшикти, мына айнекти ачсаң, туугандар, чаң, о чаң. Вообще. Зато ушул чаңдарда кайф бар да, туугандар. Айнекти жаап коеюнчу. Ушул чаңда кайф бар да, мынантип айылда, таш көчөлөрдө эшекти айдап коюп, бир өзгөчө кайфы бар да, туугандар. А, биринчи заказга келатам азыр. О жерден чыгат азыр бирөө. «Ака, ассалам алейкум», — деп чыгат азыр, карап тургула. Россияда чыгат го адамдар «Здравствуйте» деп. Бул жерде «Ассалам алейкум» деп чыгат. На местан басасың го. На местан басайын да. Кайсыл жерге экен? Так, мына келдим. О, иките адрес экен, үч адрес экен, Гайрат Абдурахманова дейт. Мына машинаны карагыла, туугандар. Түрүп чаң болуп болбой калыптыр, туугандар. Кана, эми клиент чыкпай атат го. Ушул мына айнек сынып калганда, мына лобовой. Ушуну алмаштырыш керек болуп атат. Мага вообще жакпай атат. Мыналар окшойт, туугандар. Кыргыз элим байыртан кылымдарды карыткан, ак калпактуу элимди колдоп жүрөт жараткан. Жылдыз сымал асманда жанып турат жан элим, өркүндөй бер, өсө бер, келечеги зор. Так, туугандар, почин жакшы болуп кетти го, 108 сом. 108 сом болуп, о, болуп кеттим, жигиттер. Ого, мына кандай заказ берип койгон мага? Пожалуйста, убедитесь, Ого. Кандай заказ берип койгон мага? Почин жакшы болду, 108 сом. Значит, смена жакшы болот, а, туугандар. Э, мына навигатор эмне болуп атат? Эй, жигиттер, бул силер айтпагыла, шаха не арзан. 108 сом жакшы. А, силер али көрбөдүңөр баягы 20 сом, 30 сомдук заказдарды азыр көрсөтөм мен силерге, карап тургула. Бул эми, жигиттер, Бишкек эмес. Эмне окшойт мына камерага? Бишкек эмес. Россия эмес. Бул Базар Коргон, жигиттер. Бул жерде 108 сом заказ, ал вообще мощный заказ. Э, биздегилерчи мындай экен да. Э, картаңызга таштап берейин. Менде мбанк жок да, каяктан мен картамды таштап берем? Жакшы бир досумдун картасына таштап туруп атам. Ошол эми базарга чыгып, мбанк карта алыш керек экен. Биздегилер вообще болуп кетиптир, таксиде жүрөт, мбанк картага которуп коеюн дейт. Баягы орустар бар го Россияда, экинчи подъезд указать этет водитель, биринчи подъезд келип калса, чалат сразу клиент: «Подъезжайте, пожалуйста, второй подъезд». Водитель айтат: «Эй, мына там один подъезд, иди 200 метров пешком, что, не можешь, что ли, ходить?» — дейсиң го. А бизде деле ошондой экен, туугандар. Чалат экен: «Братан, мен мына жерде турам», — дейт, «кичине жүрүп койбойсузбу?» — дейт. Эй, мына жерде турсаң, мынандай 100 метр пешком келе бер, мен сага неме, водительди не кыласың кыйнап жүргүзүп, туурабы? Эми эмне кылабыз, туугандар, жумуш ушундай экен. А так атмосфера бомба. Мынтип эшек арабаны минип коюп кете бересиң, туугандар, 30 сом тияка, 40 сом тияка кылып коюп. А так жашоо сонун. Биздегилер вообще өзүнчө бир болуп кеткендей эле, өзүнчө эле бир башкача. Четтин чөнтөгүндө 1 сом жок, дагы катта сүйлөйсүң да, туурабы? Эми эмне кылайлы, эми жумуш ушундай да. Клиенттерди сөгөп сөгүп иштей беребиз да, туугандар, башка айла жок. Клиенттерди сөгүп сөгүп иштей беребиз. Мына механикада кыйналып атам. Камера карма, скоростьке 1-2ге сал, рулду эле катык жеттиң. Мына Матиз. Кыргызстан зато сонун, жигиттер. Квартираны ойлобойм, машина аренда ойлобойм, регистрация ойлобойм, сахарова деген нерсе жок. Өзүң айылыңда, мекениңде 100 сом, 50 сом тапсаң деле, балдарың алдыда кайф кылып жүрөсүң го. Жеткизгениге шүкүр. Кетип атам, жигиттер. Кете, экинчи заказ алып коем азыр. Что-то 2,5 километрден. Баягы Москвада жакын жакын заказдар берет го, ближний подача. А бул жерде андай эмес экен да, дальний дальний подачалар берет экен. Мынантип алып кете бересиң, туугандар. Не, мына сигналды берип атат, жеттим. Мынантип алып кете бересиң. Бирге салып коюп, такыр тукур, такыр тукур, машинанын ходовой түгөндү уже. Машинанын ходовой түгөндү. Мына көчөлөрдү тааныгандар, база коргондуктар, лайктардан басып койгула. Мындай көчөлөрдү силерге ким көрсөтөт? Россияда жүрөсүңөр да. Мындай видеолорду силерге ким тартып көрсөтөт, туугандар? Мына база коргон сагынгандар. Шаха база коргонго келгенде пока что видеоду көрүп көрүп наслаждаться этип алгыла, туугандар. Так, туугандар, заказды алдым. 1 километр 300 метр, 4 минут. Ушул цветти алып кетип атам. Доставка, короче, доставка эмес, таксилер заказ кылган. Мына эмне заказ берип атат? Мен заказ таштаган жокмун. Бербей турчу, эс алайын, э. Дальний подача берип атат. Короче, мына светти берди, ошол жактан күтүп алат, аке, таштап коюң дейт го, хорошо дейм. Мына. Короче, мына заказ канча болуптур, силерге көрсөтүп коеюн да. Мына 5 километрден берип атат го. 77 сом. Мына 40 сом. И короче, башта ооруп экен да, мына кана эми? Мына мелочтар. Короче, салып коем. Просто мына заказ тынбай атат, э. Заказ тынбай атат го. Ана, жигиттер. Кетип атам секин. Клиент азыр доставкасын алып барып берем. Так, туугандар, заказды алып келдим. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен. Так, туугандар, дагы бир заказ алып келдим. 11 минут. 89 сом болду. Эң кызыгы, туугандар, өзүмү бөлөлөрүм чыгып калдык, туугандарым, карындаш. Туугандар, бөлөлөр чыгып калды эле. Эми акча албайсың го бөлөлөрдөн, эй, туура келбейт. Короче, бесплатный таштап, бесплатный таштап койдум бекер. Мына, а так мына Матиз фар жестко зонун алат. Карагыла, жигиттер, мына көрүп атасыңарбы, вообще мощно алат. Эмне кылып атат? Линиядан чыгып койдум. Азыр тиякта магазин бар, ошол жерден биз сууду алам да, линияга чыгам да, анан заправка дагы түгөнүп калыптыр. Опа, жигиттер, заправканы эттик. Короче, 500 сомдой заправка кылдым да, 500 заправканы бастым, туугандар. Линияга чыгайынчы эми. Ушул телефонум баракелде телефон да. О, Москва, Новосибирь иштеп келгем ушул андроид телефондо. Мына Инфиникс не, короче, андроид да. Канча заказ кылдым өзү? Короче, төрт заказ кылыппын да. Төрт заказ 322 сом. Ар бир заказым мына 95, 74. О, так, кайсыл жактан берип жүрдү эми? О, так, жигиттер, дагы бир заказ 59 сом, 85 сом. Дагы бир заказ берип жүрдү го мага. Короче, кеттик. Так, туугандар, 7 минут 73 сом, мага 85 сом. Дагы бир заказ берген. Так, кеттик эми. Туугандар, канча заказ кылыппын, азыр айтам силерге. Жети заказ кылыппын, жети заказ. Мына, короче, жети заказ 500 сом акча болуптур. Баланста 276 сом акча бар экен. Бул баланста акчаны билбейм, кантип жетишет. Ох, мынабу чарчатып коет экен бизде. Мынантип таш көчөлөрдө, айылда айдап калсаң, такара тукур, такара тукур болуп кетет экен. Силерге бир нерсе көрсөтөйүнбү? Мындан карагыла, бул жагы Өзбекстан болуп кетти го, жигиттер. Мынан акчаны карагыла, бул жагы Өзбекстан болуп кетти. Баягы Өзбекстанда 1000 сом бир мешок акча болот го. Мына карагыла, баары 20 сом, 100 сом. Мына карагыла, 50 сом. Өзбекстан болуп кетти. Мына ушул иштеген акчаларым. Мына жерге коюп коюп атам. Короче, 500 сом акча иштептим да, линиядан чыгып койдум, кичине эс алайынчы деп. 500 сом. Мына заправка пока что бар, туугандар, жетет. Баягы 500 сом заправка кылып койдум эле. А так иштесе, мындай айтайын да, туугандар, силерге. А так, туугандар, иштесе болот экен. Алдын Яндекс жок болчу бизде. Энди Яндексти көбү жамандайт, көбү жаман дейт, кимдир жакшы дейт. Эми ушул деле болгону жакшы. Неге? Азыр ушул Яндекс болбогондо мен эмне кылат элем? Үйдө отурат элем да, семечканы чагып коюп, бир драйвди ичип коюп, балдар менен катындарга окшоп сүйлөшүп коюп, мына мындай болуп калыптыр, ана өлүп калыптыр, мына андай болуптур деп, балдар менен айылда отурасың го сүйлөшүп. Машина жатат үйдө. Азыр мына балдар менен сүйлөшпөй, семечки чакпай, драйв ичпей, мына чыгып 500 сом иштеп коюп, 500 сомго үйгө продукты кылып барам. Жакшы эмеспи, туугандар? Жакшы. Мына айылда эч кайра кетпейсиң, базар коргондун ичинде эле иштеп жүрө бересиң. Так что базар коргондо жүргөндөр мына чыгып Яндекс Таксиге уланып иштесеңиздер болот. Эми кимдир башка жерде иштейт, чарчап калат, чыга албайт. Ооба, мен деле пока что мен дам алып, эс алып жүрүп, иштеп, кечинде чыгып, ошондой 3-4 саат иштеп коем, кирип кетем. Азыр дагы кичине иштейм, азыр дам алып атам. Конечно, Москвада эмес экен, Москвада баягындай. Анан бир нерсеси бар экен, туугандар, бизде Базар Коргон кичинекей эмеспи, адамдар заказ кылат, тааныштарың чыгып калып, баардыгы тааныштар. «Э, Шаха, качан келип калдың? Э, Шаха!» Адамдар Кыргызстанда мындай го, жигиттер, Кыргызстанда эмес, өзү жашоо мындай. Кыргызстанга келип калсаң, кыргызстандыктар айтат: «Э, Россиядан келип калыпсың, качан Россияга кетесиң?» — дейт. Россияга барсаң, Россия: «Качан мекенге, Кыргызстанга кетесиң?» — дейт. Кайсы жерге барсаң, «Качан келесиң? Качан кетесиң? Качан келдиң?» — ошондой сөздөр. Мен качан келдим, эмне кылдым, эмне иши бар? Туура келип калдым, эс алып кетем да, эс алып жүрөм Базар Коргондо, өзүм шаарымда, өзүм айылымда кайф кылып ушундай. А так иш жакшы эле, мага жакты, туугандар, мага жакты. Мен кайф кылып иштеп атам. Машинаны коюп, тааныштар, салам алейкум, туда сюда, туугандар, бөлөлөр, достар, той пой, туда сюда. Короче, все время движенияда жүрөсүң, все равно там, тут. Баягындай көп айтат го, өзү биз жалкообуз да, туугандар. Неге дебейсиңерби? Потому что Кыргызстанда адамдар саат уктап 10-11де жумушка чыгат. Если Россиядай темпте иштеп, Россиядай результат кылып, эртең менен саат 5те, 6да туруп, кечке чейин иштесек, биз деле ошондой акча табабыз, Россияда тапкан акчаны. Просто биз жалкоо болуп, мына жерде уктап, секин шашылбай, жумуш болсо кылып коебуз, болбосо кылбайбыз. А Россияда андай эмес. Россияда как положено: 7 часов проснулся, бегом на работу, 7 часов обратно домой, даже покушать не успеешь да, сразу зың зың спать, и утром тоже так же на работу опять. Ошондой жүрөбүз системада. А так мына жерде уктап, секин шашылбай чыгып, мощно. Жигиттер, келип иштесеңиздер болот. Кудай кааласа, жакында Жалал Абадка барабы. Бир Жалал Абадты тарт дегендер көп болуптур, Жалал Абадты деле тартып берейин. Если возможность болуп калса, Ошту деле тартып берем, туугандар. Силер просто катталып, каналга лайктардан басып, бар жок кылып турсаңыздар. Башында просто магнитофон койбой атам, а так иштейт, туугандар. Магнитофон коюп койгом, мына заправка деле бар, мына. Короче, мощно. Электропакет. Пробег канча болуптур? 226 000 дейт. Ушундай да. Кичине эс алайынчы, кичине эс алайын, а анан жумушка чыгабыз. Россиядагылар, ассалам алейкум баардыгыңарга. Конечно, Россияда азыр мени көрүп аткандар өтө көп, билем. Москвада, аэропортто, центрда отуруп, болбосо үйдө чайды ичип коюп, мени көрүп атат азыр. Колдогондор көп экен, туугандар. Мени колдогондор өтө көп экен. Мындай эркекче айтып койдум, потому что Базар Коргондо мен ошону сездим да. Базар Коргон кайсыл жерге барсам, мени таанып калат. Эски кийимде жүрөмбү, жаңы кийимде жүрөмбү, баары таанып калат, баары таанып калат. Ошондой. Баардыгыңарга ассалам алейкум. Жумушту баштайлы а дагы, а кичине иштели. Эми 500 сом иштеппин. Если, туугандар, эртең менен чыгып, бандаттан кийин чыгып, кечке чейин саат 5-6га чейин иштесең, 3000 табат экенсиң, туугандар. Минималка Базар Коргондо 80 сом, 85 сом. 85 сомдон водительге 74 сом акча калат экен чистыми. Матизге күнүнө 500 сом бензин жетет. Бир күндө 500 сом бензин куюп койсоң, бир смена эртең менен чыгып, кечке чейин жетет деп ойлойм. Так, жигиттер, саат 11ден 53 мүнөт өттү. 659 сом иштеппин. Поездка, тогуз поездка кылыппын. Азыр Фэмили Парктын алдында отурам, мына ошол Фэмили Парк. Машинада че то титиреп атат, туугандар. Машинада эмне титирап, мына звук чыгып атат десем, угуп турсаңар, мына угулуп атабы? Азыр силерге көрсөтөм. Бүгүн балдарга баягы туманникти кылдыргам да, мына көрүнүп атабы, жигиттер? Короче, туманникти кылдырганда. Блин, токтой атат го мына машина, түшүнбөй атам. Короче, мынаны катырып алыптыр да, туугандар, карагыла. Мына көрүп атасыңарбы, мына карагыла, катырып алыптыр. Ушуну ким кылса деле, ушуну катырып алыптыр, карагыла. Короче, мына фарды чечкен да, фарды чечип, провод алып келген ушунда. Короче, фарды катырып алыптыр. Мына көрүп атасыңарбы, мощно турат. Ошого, жигиттер, машина титиреп атат да кичине, ошону барып катырып коюш керек болуп атат. Бул заказ берип атат го. Заказ отменен. Так, линиядан чыгабыз, жигиттер, бизге жетет бүгүнгү. Линиядан чыгып, үйгө айдайбыз. Баардыгыңарга ассалам алейкум. Видео до конца көргөн болсоңор, баардыгыңарга рахмат, жигиттер. 650, 660 сом иштеппин, жетет. Продукттан калып кетип калабыз, бизге жетет, көп керек эмес. Ушундай музыканы угуп коюп, үйгө кетип калам. Ассалам алейкум, Кыргызстан, База Коргондон.